Жалпыңыздарга кайрадан Кутман таң каалап, анда таңкы региондун 2-чи сааты башталды. Жалпыңыздардын кармап жаткан орозоңуздар кабыл болсун, ардактуу көрөрмандар, жана ошондой эле эртеңки биздин өзүбүздүн жаңы жылыбыз Нооруз майрамыңыздар менен жалпыңыздарды куттуктайбыз. Бүгүн 1-чи саатыбызда дагы өзгөчө апаларыбыз менен кесиптеш, албетте алас менен жана ошондой эле жагымдуу маек менен кыргыздын салттарын жана ошондой эле нарк населин дагы сүйлөштүк. Ошондой эле 2-чи сааттын дагы бир жолу 1 саат бою кесиптешим Самара Аманголов кызмат кылмакчымын. Анда кесиптеш эфирибизди улайлы. Кутман таң барыңыздарга. Биз болсо таң эрте өзгөчө бир форматта эфирибизди баштадык. Анткени Нооруздун белгиси бул кесиптеш. Андыктан бизден алыстай туруңуздар, себеби сиздерге пайдалуу жана ошондой эле кызыктуу маектер болмокчу. Ошондой маектердин биринде таң эрте келген апабыз бар. Кесиптеш ушул убакка чейин азыр мен сизге айтайын дегеним, бүгүн өзгөчө бир апалар келип атат, төрүбүздөн ак элечегин кийип алып, өзгөчө баягы бизге акыл насааттары жана ошондой эле өзүнүн кандайдыр бир эмгектери менен бөлүшүп, азыр дагы төрүбүздөн орун алган өзгөчө кыргыздын баягы айтканда куракчылык, саймачылык өзгөчө өнөрү менен дагы таанымал болуп, ошол кыргыз салтын жайылтканга, кыргыз баалуулугун даңазалаганга, кол өнөрчүлүккө басым жасаган, анда тааныштырсаңыз мүмкүн болсо көрөрмандарга. Кесиптешим айтып кеткендей, көбүнчөсү кол өнөрчүлүккө басым жасаган апабыз. Таң эрте келип бизге дагы бизге эле эмес, жалпы кыргыз элине майрамдык маанайда ошондой эле өзүнүн өнөрү боюнча тартылайын деп турган чагы. Кийин десеңиздер, Какей апабыз Токтогулдун кызы колунан төгүлгөн чеберлер менен келип отурат. Кутман таң. Кутман таң апа. Эртеңки Нооруз майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Карман орозоңуздар кабыл болсун. Жалпы көрөрмандарга, бир туугандарга салам айтсаңыз болот азыр. Эми жалпы кыргыз элиме эртеңки келе жаткан Нооруз майрамы менен куттуктайм. Элибизге тынччылык болсун, аманчылык болсун. Ар дайым эле ушу кыргыз элинин жакшылыктарына күбө болуп жүрө берели. Анан апа, жакшы каалоо тилек болду, кабыл болсун сиздин дагы орозоңуз. Анан өзгөчө студиябызды көрккө бөлүп, төрдө өзгөчө курактар. Анан негизи эле куракчылыкка канча жашыңыздан баштап кириштиңиз? Канча жашыңызда кириштиңиз? Мен куракты эми бул мен өзүмдүн апам куракчы болчу да. Анан ошо апамдын жазып аткан кичинекей кезимден эле көрчүмдүн. Мен мектепте окуп жүргөн убакытта эле машина тигип, эмелерди баягы кескиндүүлөрдү тигип ушинтип жараштырбасам деле тигип ушинте берчү элем да. Анан кийин турмушка чыктым, баягы үйдө окуучулук убагымда эле үйдүн оокаттарын жасаачумун, ушундай курактардын баарын эле. Анан кийин турмушка чыккандан кийин ал жерде дагы мындай жасашка мүмкүнчүлүктөр аябай көп экен. Анан кийин Жасадыңыз. жасап, түрлөп жыйганга аракет кылчумун. Азыркы учурга чейин тигесиз? Азыркы убакытка чейин тигем. Азыркы курагыңызда 70 канча жаштасыз? 73-ке чыктым, Кудай берсе. Мына азыр деле машинеде отурам, машинеде. Апа айтсаңыз, эми баягы курак десе эле жөн эле бир нерсени курап тигип коюш эмес экенин жакшы билебиз да. Анан курактын дагы өзүнүн сырлары, өзүнүн түрлөрү бар экен. Анан ошол курак аркылуу дагы илгертеден биздин апаларыбыз кыздарына сеп даярдаганда ушундай бир ыймандуу, акыл насаатын айткан бир өзгөчө курактар болгон экен да. Мына ушулар боюнча айтып берсеңиз. Эми курактарды деген балдарга, кыздарга ошолордун ден соолугу болсун, бактылуу болушсун, барган жеринде баягы өзүнүн жакшы жактарын көрсөтүп, жакшы жашасын деген эле эненин ниети ошол болот эмеспи? Анан ошентип эле могу кыркындылардын баарын кайра чогултуп тиккенден кийин бул үй бүлөлүк ынтымактуулук деп эсептейм да. Бириктирилип тигилип аткандыктан, Мына баары чачылып эле отурбай, булардын баарын бириктирип тигип отурганың бул деген ошо бала чакаң, келин кезегиң, тууган уругуң, элиң журтуң биримдик болсун деген ниет менен тигилет да эми. Ооба. Абдан сонун. Мурда апалар айтып калчу эле, кыздар түйүнчөктү чечсе, кесиптеш бул жашоодо чечкүндүү бышык аял болот дешчи эле. Ошого дагы чечүүлүү жактар бар турбайбы? Жип түйүлүп калса, биздин кичине кезибизде сүйлөшчү, жипти бир нерсе тигип атканда түйүлүп калса, чеччи ушуну. Эгер сен ушу жипти чечсең, анда сен деген
сыр чечкен адам болосуң дейт болчу да. Чече албай калсаң, анда сен манжепис кыз болуп каласың дечи менин жообум. Куракты дагы ошентип Куракты ошентип жасайбыз, ошентип эле. ошондой көрсөтүп кетсеңиз колундагы алтын кармаган, Булар деген жылдызча болуп түшүп атпайбы булар мына. Бул асманда жылдызыбыз да. Анан кийин муну ошо жанагыдай эменин үстүнө чайнек койгондо, кастрюль койгондо, ошолордун астына коюп алса, бул пленка күйбөйт деген. Ооба, мына апа заманбап экен да, азыр кыргыздын өзгөчө бир пайдалуу. Бул болсо мынакей мындай кылып коюп алса, жанагы тамак коюп койгондо пленка күйбөйт. Дасторкон күйбөйт экен, атайын өзгөчө экен, уюм тайымдардын астына төшөп коюучу. Мынакей чайнектерди бул өзү кумурскадай болуп карабайсыңар. Анан кийин чайнектердин астына коюп койсо болот деп. Ооба, апанын өзгөчө бир кол өнөрчүлүгү экен. Бул жылытчаны дагы баарын колго тигесиң. Анан бирдей кылып, апа айтсаңыз, негизи эле мисалы менин колумда турган ошол баягы куракка канча убакыт сапталат? Эми бул деген аябай майда иште, көп убакыт кетет. Баягы көзгө кооз көрүнгөнү менен өзүңүз айтканда майда иш канча жалпысынан? Буларды деген кесиш керек, анан кесип, тегистеп баарын алгандан кийин анан тигиш керек. Көп убакыт кетет, эми бир эле күндө бүтүп калчу нерсе эмес. Апа айтсаңыз, анан атайын мисалы ушул кездемелердин ашып калгандарын ыргытып ийбестен өзгөчө курактарды курап койсо да болот экен. Андан тышкары сиз өзүңүз атайын ушундай кездемелерди сатып аласызбы же ушундай атайын ашып калган кездемелерди дагы ыргытып ийбестен ушундай бир курактарды курайсызбы? Мен ошо айылда жүргөндө эле эмелердин көйнөктөрүн, абыздын ажындардын көйнөктөрүн тикчимин да. Алардан калган өндү кайра эле кичинекей кызына көйнөк кылып коет элем. Андан калып калса ушундай туткуч, казан кармаганга тигип ушундайлар ыргытып ийбестен ошондо бир пайдага жаратчусуз, жаратчумун. Бүгүнкү күндө мен мактанбайм, дүкөндөн эле мынтип кулаштап метрлеп сатып алып атам деп айта албайм. Кудай турат үстүндө, орозозум менен. Тигүүчү деген эме азыр тонналап мусорго таштап атат. Ошо бир Шведияда иштеген кыздарга барып туруп эле ылайыктууларын алып келем. Анан эле ушинтип эле ошолорду алып келип туруп эле анан мындай кылып туруп өзгөчө бир булардын баарын тең кыркам, тегиздеп, узун кылып кесем, анан кайра айбырлок кылам. Анан алар айбырлоктон чыккандан кийин анан баарын кайра бүгөсүн. Бирден бүгүп чыгасызбы? Бирден бүгүп анан машинеге отургузасың да. Анан ошентип отуруп анан бир ушуну пайда кыласың, бир күнү кечип. Апа, анан айтсаңыз, өзүңүз айткандай бул кенедей эле куракты кураш үчүн бир канча убакыт, менет керек деп атпайсызбы? Анан өзүңүздүн үй бүлөңүздө ушул жаатта жардамчыларыңыз, балким келиндериңиз, кыздарыңыз барбы? Ушундай сиздин жолду жолдогон. Менин кыздарым баары тигүүчүлөр. Баары тигишет. Баарынын колунан келет. Саймасында саят, торунда түйөт. Иш кылсам, мен эмне иш кылсам, аны кылышат. Айрыкча анын ичинен бир кызым бар. Менден ашык кыз десем жаңылбайм. Баардык нерсе колунан келет. Ушу шырдакканы койгонун көрө элекмин. Калган нерсе. Анан айтсаңыз, негизи азыркы учурда ушундай улуттук колориттеги биздин басым жасап калбадыкпы? Негизи ушундай оймо чиймелерге, курактарга анан айтайын дегеним, кандайдыр бир ушул өзүңүз үчүн эле сайма курактарды курабастан буйрутма дагы алып иштейсизби негизи? Эмеге мен көпчүлүк убакытта бир туугандарым үчүн иштейм. Эми бар арасында мисалы үчүн мага ушулардан берсеңиз дешип акчасын сунуп алгандар дагы бар. Жасап бересизби деп сунуштап алгандар да бар. Алар мындай майдаларга караганда мындай узун 3 метр, 2 метрдики мондайлардан жасайм. Ошолорду сатып кетишет. Анан мындайларды подарка кылып берип коем. Белек катары. Белек катары берет экенсиз да. Сизди бир эле куракта эмес, чеберчиликте эмес. Анан сиздин дагы бир илхом келгенде ыр жаратканыңызды да билебиз да. Анан ошол жанда бир аз кеп калбайлы кесиптер себеби апа деген куракты курап атканда өзгөчө ырлардыр да дегендей, э? Ооба. Эми
ырдаган убакты мектепте кружокторго катышып ырдап деле бийлеп деле жүргөнбүз. Мектепте окуп жүргөн убакытта. Анан кийин шаарга келгенден кийин чындыкта аякта абыздын ажын тел тең туш корбу курдаш бар да эле. Шаарга келгенден кийин бу мындайлардан кичине алыстап калдык да. Ошондо апа, Какей апа деген Токтогулдун кызы болгондуктан Токтогулдун толук элинен болгон, Колунан да келет, апанын ыржаскандан дагы келет. Ушу мынау төшөктү могунун ичинде синтофон бар да. Ошону бирден шырдыңызбы? Муну деген муну бул жерди тиккенден кийин мунун ичине синтофон салып туруп, кайра муну басып, муну менен бастырып тегип чыктым да. Бирден ичине салып аны тиктиңизби? Баарын ичине. Апа негизи мындай сизге ойго келген эмес беле? Ушул өзгөчө курактарды ушу өзүңүз айткандай үй бүлөңүз, бир туугандарыңызга эле берип, белекке, анан ошолорду эле колдонтпостон балким чет элдик туристтерди дагы кызыктырсамбы деген ойлор келди беле? Мен эме багы элдерди ушундай эмелерин көрүп ойлойм, бирок кандай деп сүйлөсөм, кызыгып эле ошондой жерлерге барбайм да. Өзүңүздүн убактыңызга карап барбайм. Барбай каласыз. Негизи жок, убактым деле бош эле. Только эми ошо ушуларды көтөрүп алып мен ушуну кылып атам деп баргым келбейт да мындай. Мага мактап. Анан жалпы көрөрмандарга ушул жерден айта кетели, апабыз өзгөчө стилдеги мындай курактарды курап, анан азыркы учурда өзүнүн бир туугандарына гана белек катары берип, айрым учурда акча берсе алып коюп, ыраазычылык катары белекке берет экен. Анан апабызга кызыккандар болсо, учурда Бишкек шаарында жашайт экен. Эгерде өзү айткандай курактар, саймалардын түрлөрү бар деп, эгерде кыргыздын уюткулу уникалдуу болгон мына ушундай курактарына кызыккан болсоңуз, апабызга байланышып, апабызга жазып, апабыз менен маектешип, үйүнө барып дагы өзгөчө эмгектерин көрүп, албетте ушундай эмгектерин сатып алсаңыздар болот экен. Анан апабыз өзү жакшы киши экен, эфирден да айтып кетели, айрым учурда жүрөгү жибип кетсе белек катары да берип салат экен. Айтты апабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге чалууга болбойт. Биздин WhatsApp номерибиз бар экран астында, ошол жакка жазсаңыздар, келген кондокторго сиздердин сурооңуздар же каалоо тилектериңиздер болсо, биз болсо өздөрүңүз жеткизебиз. Андыктан мага чалып атасыздар, мен сиздердин чалууңуздарды ала албайм. Апа, эми куракчылыктан кийин Нооруз майрамын өтөлү, эртең Нооруз майрамы. Нооруз майрамын кандай белгилейсиз негизи? Биз Нооруз майрамын мен орозобуз менен калпайтпайм. Биз айылда бул майрамды бир укмуш салтанат өткөрчүбүз. Могу сүмөлөк деген тамакты мен 42 жашымда Бишкекке келдим, ошондо Бишкектен көрдүм. Биздин Токтогулда бул болбойт болчу негизи. Анан кийин ичкилик жакта жасайт окшойт буларды. Бизде келин кезектерге кесмени кестиришет эле, анан сокугачы, будайды сокуга ооруп, жанчып, анан жанагы Көжө тамакты да? Көжө кылышат болчу да. Будайдын кабыктары сыйрылып калат да, отур суудан сээп сокууну ура берсе, ошондон эме пайда болот да. Азыркы жанагы эле дагы бир будай кошкон бир эме бар го. Көжө. Жок, көжө. Сиз айтып аткан жанагы будайды талкалап, анан кийин көжө тамак кылчу да. Көжө тамак кылчу да биздин бала кездерибизде ата энебиз ушундай көжө кылып туруп эме менен соку менен урушуп, анан отур суудан чачышып, анан соку менен ура бергенде будай ажырайт да, жалпы. Ажырап калат да кабыктары. Анан өзүнүн эмесин тазалап турушуп эле анан кийин көж аш кылышат эле. 9 нерсе кошушат болчу. Эттен баштап ушундай майда чүйдө нерселерди кошуп, 9 нерсе кошуп туруп, анан көж ашты анан айыл апабыз менен отуруп берет эле да. Демек айылда жүргөн мезгилде Токтогулдан бир өзгөчө салтанат менен, шаң менен белгилечүсүздөр турбайбы? Анан апа, жалпы көрөрмандарга да кызык болуп атса керек, үй бүлөңүз тууралуу сурайлы. Канча небереңиз бар дегенде, канча уул кыздарыңызды чоңойттуңуз? Ооба, 72 жашта деп ким айтат апа? Жаш болуп турат экенсиз. Мен бүгүн 73 жаштын тамагын ичип атам. 7 кыз, 1 уулум бар. 35 неберем бар. 6 чөбөрөм бар. Баракелде. Апаны 73-төгү ападай деп элестеткен жокпуз. Кайраттуу апа. Чеберчилик, устачылык менин ата тегимде бар. Мен атам, чоң атам да уста болгон.
аттын жабдыктарын күмүш менен чабат болчу. 106 жашка чыгып каза болду. Мен өзүмдүн атам боз үйдү сонун боз үй жасайт болчу. Азыр атам жок. Атамдан калган 3 эркек баласы бар. Азыр ошолор үй жасашат, боз үй жасашат. Ээр чабышчы эле атам менен өзүм атам ээр чапчы, эле комуз чапчы. А киши өтүп кетти, анан азыр индалдар жасашат элер. Комуз чабышат, жанагыдай боз үйдүн түрүн жасашат. Демек, ата энеңизден калган таберик деп койсок болот экен. Өнөр жолун улап, сиз дагы ушул өзгөчө кыргыздын салттуулугунда куракчылык менен дагы эмгектенип келе жаткан. Өзүмдүн апам 34 жашында каза болуп калды. Мен 8 жашар болчумун. Ошол убакта апам укмуш саймаларды саят эле. Эмелер кермеге керет эле, апам минтип эле отуруп эле умногундай кылып саят болчу да. Сонун саймаларды саят эле. Тимеле сонун саймаларды сайчы апам мен ошону карап, аябай өзүм дилгир окшойм да, карап отурчумун. Анан бул шырдактарды жөн эле койкойтуп өрөт, кыргат эле, эле оёт болчу да. Азыр менден кийинки иним шырдак оёт. Өзүм оём. Сиз шырдак жасайсыз? Демек, сиздер жалпы үй бүлөлүк, мындайча айтканда, кандай десем баягы өнөр адамдары экенсиздер да. Келиндерим баары иштешет, шибея. Алар да кызметчи. Азыр баары мындай иштерди койкойтуп жасайт. Апа, анан дагы бир өзгөчөлөнгөн бир курактарды ойлонуп жазап көрсөмбү деген ойлор болду беле? Өзүңүз ойлоп таап. Өзүм ойлоп таап жазайын деп көп нерселерди даярдап отурам. Бирок иш жүзүнө ашыра элекмин. Анткени быйыл кыш аябай суук болду, иш кылбадым кышын менен. Анан бирок даярдап койгон оокаттарым бар. Эми жаз келди, жадырап, Норус майрамынан кийин чыгынып, күн жылыды, буйрса. Ден соолук берсе Кудайым, анан аракет кылайын деген аябай сонун нерселерди ойлонуп жүрөм. Кыжымдан шырдак жасачу элек. Азыр ошо кыжым деген ал убакта кыжым аябай татаал болчу, чыгыш. Бир уйчунун же койчунун жардам берип ортот салып алчубузсуң ал убакта кыжымды. Азыр кыжым деген толтура турат, жазаган киши жок. Апа, анан негизи баягы сиз азыркы учурда эч кимдер кардарларга деле ушул эмгектеримди сатпай элемин деп атпайсыз. Анан ушундай өнөрдү катпастан бир кандайдыр бир фестивалдарга, конкурстарга катышып көрөйүн деген ойлор болду беле? Жок, ошондойлорго чыгып көрүн, алып чыкпайсыңбы деши эле атышат. Өзүм эле уянып чыкпайм. Эмнеге ушундай таланттын бар? Тартынчак чагыртыбай Ооба, эмнеге ушундай таланттын баардыгын катып жатасыз? Уялам анан. Бул мындайларды эме 70 жашка чыктың дешип кыздар былтыр той беришкен балдарым. Анан ушундайдан 100 канча ыштык тиккем десең. Мындайлардан. Ар бир адамга бирден подарок этишипчи. Өзгөчө болуп тур да, себеби деген. Тойдон кийин да. Ошо тойдо баягы ырдаган, анан бийлеп чыккандар, ырдап чыккандар болот го. Демек, өзгөчө ушундай бир уникалдуу белектер болгон экен да, апа. Ошентип беришти. Абдан сонун, анткени азыркы белектерге караганда кол менен жасаган бул эмгек баланат эмеспи? Үйгө чейин боолоп барышат экен. Албай калдым, мага берди. Андан кийин тойдон кийин дагы өзгөчө дагы баягы кураганга туура келген турбайбы? Үйгө барып доолашып алгандар мончо болбоду, айланай. Таң калдым мен ушул дагы керекпи деп. Абдан сонун, карман орозоңуз кабыл болсун. Эртеңки майрамыңыз менен ушундай жашка келип, ушинтип кол өнөрчүлүккө басымдасап, апа машинкага отуруп экен, бул абдан сонун нерсе. Урушун айтыкчыбыз мурда. Бар болуңуз апа, эртеңки Норус майрамыңыз кут болсун, Норусту жакшы белгилеңиз. Келечекте Кудай буйрса өзүңүздүн ишканаңызды ачып, ушул кыргыз баалуулуктарын жайылта бериңиз апа. Сизге ыраазычылык, эми сизге эркин микрофон берели, эл журт менен балдарыңызга калып тилектерди айтып, эртең байрам куттуктап койсоңуз болот. Өзүбүздүн эмнени айтмакмын, мен ушул кыргыз элимдин аманчылыгын, тынччылыгын, бала чаканын аман эсен чоңоюп, турмуштарын бактылуулукта өткөрүшү, ошо мен өзүмдүн эмем бар ушу. Балдарым менин байлыгым деген принцип менен жашайм. Аман болуңуз, сүй бүлөңүз менен. Силердин да ишиңерге ийгилик болсун, эфириңер дайыма тунук болсун. Ушундай бизге окшогон алжаган кемпирлер чакырып келип. Апабыз тамак жеп экен, бар болуңуз. Урматтуу телегөрүүчүлөр, бизден алыстабай туруңуздар, сиздер менен бир нече мүнөттөн кийин жолугушабыз. Шо.